Сүмөлөктүн тилеги жакшы дейт. Быйылкы Ноорузубуз ак жол той болсун, эли жерибизде тынчтык болсун, быйылкы жыл жакшылыктын жылы болсун, жыл жазында жаңырат дейт. Анын ичинде мына биздин КТРКнын короосунда сүмөлөк кайнап атат. КТРК үчүн да ак жол той жыл болсун, өсүп өнүгүү болсун, мамлекетибиздеги ийгиликтердин баарын эли жерибизге жеткирип, дайым ийгиликтер коштоп турсун. Кудай кырсыктан сырткары кылсын, Ноорузубуздун тилеги кабыл болсун. КТРКнын жамаатына дагы чоң жакшылык келе турган жыл деп тилеп атабыз. Анын үстүнө быйыл бизге 90 жыл толуп отурат. Ушу 90 жыл ичинде КТРК элибиздин үнү жана жүзү болуп келди. Ушул биздин ишибиз байсалды улана берсин. 90 жылдык мааракебиз дагы, Нооруз дагы куттуу болсун. Келечегибиз кең болсун. Эл жерибизге тынчтык болсун. Эл тилегин Кудай берсин, Жараткан берсин. Табияттын жарчысы мына Нооруз өзү абдан тилектүү, абдан элдин маанайын ачкан, элди эмгекке чакырган жакшы майрам. Элдин ушундай майрамдап атканына биз баарыбыз жан дилибиз менен берилип арууланабыз баарыбыз. Аруулук болсун баарыңарда. Жаңырган жыл менен элибизге жакшылык келсин, бөөтө кырсыктан тыш бололу, элибизге дасторкон толгон аш болсун, үй толгон баш болсун, короосу толгон мал, ороосу толгон дам болсун. Ар бир үйдүн түндүгүнөн берекенин, ырыскынын, мээримдин, сүйүүнүн, токчулук, молчулуктун куту жаап турсун. Эмне тилесе, Кудайым тилегин берип, элибиздин ар бир кишиге колуна иш берсин, жүзүнө нур берсин, көзүнө сүр берсин, башына кут берсин. Алас айтып сүмөлөгүн кайнатқан, Дүрдүдан дасторконду жайнаткан. Жаңы жылда бакыт эле бар үйдө, жакшылыкты биз сурайлы Алладан. Жаңы жылда бакыт эле бар үйдө, жакшылыкты биз сурайлы Алладан. Нооруз майрамы, Нооруз, Нооруз майрамы. Нооруз майрамы, Нооруз, Нооруз майрамы. Келди Нооруз майрамы, келгилечи, биз тосолу жайнады. Бай чечекей кар алдында жашынган, карды жиреп долбоорунда жайнады. Бай чечекей кар алдында жашынган, карды жиреп долбоорунда жайнады. Нооруз майрамы, Нооруз, Нооруз майрамы. Нооруз майрамы, Нооруз, Нооруз майрамы. Үшүр алып жашылданып бактарга, Үшүрөлөр жер астынан башпаган. Айлананы карап көрсөм жаркырган, жаз келгени дароо эле байкалат. Айлананы карап көрсөм жаркырган, жаз келгени дароо эле байкалат. Нооруз майрамы, Нооруз, Нооруз майрамы. Нооруз майрамы, Нооруз, Нооруз майрамы. Нооруз майрамы, Нооруз, Нооруз майрамы. Жакшы кабар жар салып, жакшылыгын айталып, өнө берсин Кыргызстан, өнүккөн жолу байкалып, жакшылыктын чынары өсө берсин жайкалып. Нооруз майрам кут болсун, ар бир кыргыз уулуна ааламдай бакыт туш болсун. Ала Тоо кыргыз жеринде, ар улут кыргыз элинде ынтымак гана жайласын, бири бирин кыргыз ошондой жакшылыгын арнасын, кылымдардан кылымга кыргыздын рухун жалгасын. Ошондо жалпыбыз бирге өнөлүк. Күн менен түн теңелген күн, биз улустун улуу күнү деп атайбыз, Нооруз майрамы. Ошентип жаздын майрамы бизге кирип келди. Бул биз үчүн өтө чоң кубаныч. Ошол жыл жазында жаңырат деп элибиз бекеринен айтпайт. Ошол жазында жер бети жашарып, табигат жаңыланганда биз жаңы жылды дагы тосуп, ушу чыгыштын майрамы, биздин жаңы жыл катарында Ноорузду канча кылымдан бери майрамдап келе жатабыз. Санжыралуу Ноорузубуздун. Мүнөздүү болгон салттарынын бири мына чоң көжө кайнатуу, сүмөлөк кайнатуу сыяктуу жөрөлгөлөрү мына азыр дагы уланып, элибиздин наркы салты азыр дагы жанданып аткандыгы бизди абдан кубандырат. Мына биздин КТРКнын короосунда Бишкек шаарынын мэриясы менен биргеликте биздин Нооруз майрамынын урматына арнап, Кыргыз радиосунун 90 жылдык мааракесине, бул маареке КТРКнын дагы 90 жылдык мааракеси, ошонун алдында сүмөлөк кайнатып, Нооруздун жөрөлгөсү ушул жерде башталып отургандыгына биз абдан кубанычтабыз. Ушундай демилге менен чыккан Бишкек шаарынын мэриясына, маданият, спорт, туризм департаментине, мэриянын алдындагы биздин Кыргыз радиосунун жамаатына, ушул жерде отурган кызматкерлерге мен чоң ыраазычылык билдирем. Нооруз ак жол той болсун, быйылкы жыл жакшылыктын жылы болсун, түшүмү мол болсун, жазында берген мээнетибиздин акыбети күзүндө чоң бир дөөлөт менен, жакшылык менен кайтсын, эл жерибизде тынчтык болсун. Мына быйылкы Нооруз мамлекеттик деңгээлде Баткен шаарында дагы, Баткен областында дагы белгиленип атат. Ал жерде дагы биздин КТРКдан түз алып көрсөткөн атайын чыгармачылык топ жөнөп кетти. Праздник Нооруз – это праздник весны, обновления. Каждый для себя чего-то загадывает, что-то желает. Но я думаю, каждый из нас пожелает всего самого хорошего нашим семьям, нашим близким, коллегам, нашей столице замечательной, нашей республике. Поэтому мне хочется пожелать каждому из вас, чтобы в ваших семьях, в ваших домах всегда было светло, тепло, уютно, чтобы у нас было благополучие в нашем городе. На сегодня пробуждается природа, начинает зеленеть листва. Поэтому я думаю, этот праздник, он будет символом обновления, символом хорошего настроения. И, пользуясь случаем, мне бы хотелось еще раз всех пригласить на завтрашнее мероприятие, которое состоится на центральной площади Ала-Тоо в 10 часов утра. Мы будем рады видеть каждого гостя столицы, каждого жителя столицы, для того, чтобы разделить эту радость совместно. Спасибо большое. Эмгек кылган элине, энек кылып жерине, эмгектенген эр жигит, энек кылган жер жигит, ой, жер жигит, дем кошулар.